Чоң рахмат, урматтуу төрага. Өткөн чакырылышта биз, мына сиз башында туруп, тарыхый чоң мыйзамды кабыл алганбыз. Бул саясий репрессияга тартылган, сүргүнгө айдалган, куугунтукталган, соттолгон, атылган биздин мыкты мекенчил ата бабаларыбызды актоо боюнча чоң мыйзам долбоорун кабыл алганбыз. Азыр парламенттин жаңы курамы келгенине байланыштуу ошол жерде реабилитация боюнча комиссия азыр ишин ийгиликтүү улантып атат. Ошого биз депутаттык топтун лидерлерине кайрылдык эле. Конституциялык комитеттин төрагасынын атынан кат кеткен. Ушул эки үч депутаттык топ бербей атат да. Ошону, урматтуу депутаттык топтун лидерлери, ушуну берип койсоңуздар, анткени комиссия бүгүнкү күндө чындыгында мыкты иш алып барып атат. Жакында көрөсүздөр жыйынтыгын. Биздин миңдеген ата бабаларды ушул тарыхый адилеттүүлүктү калыбына келтирүү боюнча документтер дээрлик даяр болуп калды. Мына ошого биздин ишибизди, комиссиянын ишин аксатпаш үчүн депутаттык топтор бирден өкүлдү мына бүгүндөн калтырбай берсеңиздер, эмки жума жалпы палатада бекитип берсек.